Экинчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Сиз мына жакынкы араларда бир топ депутаттар менен Госдумага иш сапары менен барасыз. Талант Турдумович, сиз азыр жакынкы араларда иш сапары менен Госдумага барасыз да, бир топ депутаттар менен чогуу барасыздар. Мына ошол жерде барганда азыркы Дастан Далабаевич айтып кеткен суроону, маселени сөз көтөрүп келиңиздерди өтүнөт элек. Анткени алар кабыл алган атайын закон, мыйзамды об обязательном медицинском страховании деген, аны өтүш үчүн биздин жарандарга бир 6000ден 10 000 сомго чейин кетет экен. Аны биз ЕСтин алкагында болгондон кийин жок дегенде хотя бы мейли бул Кыргызстандан өтүп келели, ушул жактын справкасы ал жака жарай берсин, жок дегенде ушуну чечип келели. А так биз ЕСте болгондон кийин бизге ал иштебеш керек эле, ал башка мамлекеттерге иштей берсин, а бизге ошону жок дегенде башкача бир вариантта иштеп келиңиздерди жана ошолор менен сүйлөшүп келгениңиздерди суранат элек. Рахмат.